Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Орозодогу айрым каталар мурун калымдар айтып кеткендей, арафту шарра ла ли шарри валакин ли таваккихи. Мен жаман нерсени үйрөнөм, билдим, ал жаман болгон үчүн эмес, алдан сак болуш үчүн. Оман лам я'риф шар минал хайри яqa фи. Ким жамандыкты билбесе, жакшылыктан жамандыгын билбесе, ал сөзсүз ал жамандыкка түшүп калат деп. Орозо бул чоң жакшылык. Ошо орозону жакшылыктын сообун жогото турган нерселер, сообун азайта турган нерселер, бул нерсеге каршы тура турган нерселер, жаман нерселерди билип алышыбыз керек. Ушул нерседен сак болуш үчүн. Мен кыскалап туугандар айрым бөлүктөрүн далилдерине токтолбой, бирок бүттүк далил менен кыска айтып кеттим. Бирде бир 23-24 ката. Көбүнчө күндүзгү учурларга тиешелүү. Биринчи ката орозо айынын артыкчылыгын билбөө. Ушул нерседен кайдыгерликте, капилетте болуу. Берки айлардай болуп эле орозо келиптирем, орозода дегендей эле түшүнүк менен өтүп кетпеш керек. Сөзсүз бул орозонун артыкчылыктарын билиш керек. Ушул орозо айында бейиш эшиктер ачылганы, тозок эшиктин жабылганы, шайтандардын байланганы, бул сооп орозо айында соопту Аллах таалам өзү берердиги канча деген артыкчылыктар келген. Ошону адам баласы билиш керек. Канчалык ошо артыкчылыктарды билген сайын, ошончолук адам бул орозо айындагы жакшылыктарды колдонуп калууга мүмкүнчүлүк болот. Кыргыз айтат го, тааныбас сыйлабас деп. Адам жакшы билбесе, тааныбас албетте бул айга сый көргөзүп умтула албайт. Адам билбеген нерсесинин душманы дейт. Билбесе адам алыс эле жүрөт бул нерседен. Ошон үчүн канчалык билген сайын ошончолук умтулуусу көбөйөт. Сөзсүз бул айдын артыкчылыктарын даңазалаган аяттар, хадистер, улуу алымдардын сөздөрүн угуп, окуп туруш керек. Экинчи ката орозо айынын өкүмдөрүн билбөө. Кандай жол менен тутуш керек? Рүкүндөрү кандай, важиптери кандай, сүннөттөрү кандай, макрухтары, эмнелер оозду ачат, кайсы нерсе сообун азайтат, кайсы нерсе толугу менен оозду ачып салат. Айтор ушунун өкүмдөрүн билүү. Эмне болот, эмне болбойт, кайсы бузат, кайсы бузбайт, ушуну билиш керек. Өтө таң калыштуу, кээ бир адамдар сурайт. Ошо орозо тутуп, эң жөнөкөй орозосун буза турган шарттары, рүкүндөрүн билбегендер бар. Ошон үчүн кичине орозонун өкүмдөрү боюнча кыска сабактарды угуп, китептер болсо окуп, маалымат алыңыз тууганым. Үчүнчү ката орозодо тамак жеп алса, же суусундук ичип алса, унутуп калып ичип алды да. Андан кийин ошо оозум ачылып калды деп, ошо менен оозун ачып салуу. Мен эмнеге десем, мен жеп алдым, ичип алдым деп. Жок тууганым, бул туура эмес. Сиз эгерде унутуп ичип алган болсоңуз, керек болсо курсагыңызды тойгузуп алсаңыз дагы, атайлап кылбагандан кийин эстер замат ошо орозоңузду улантып бериңиз. Пайгамбар алейхиссалату вассалам айтат: "Ман насия ва хуа соим фаакала ау шариба". Ким орозо болуп туруп жеп ичип алган болсо, унутуп, фалиутимма соумаху, ал орозосун уланта берсин. Фа иннама ат'амаху Аллаху ва сақаху, Аллах таалам аны тамактандырып, азыктандырды, суусун кандырды дейт. Болду. Эч кандай шылтоо болбосун. Айрым адамдар ошо ичип жеп алдым болду деп оозун ачып салат. Төртүнчү ката, айрым адамдар гусул болуп калса, айтканда жунуп болуп калды, ошолдон кыжалат болуп, кайсы бир деңгээлде орозосу сооп кийип атат, орозом толук болбой атат деген кыжалаттар бар экен. Мисалы, айрыкча ушул саарлык учурда оозун жабайын десе, гусул ала элек али. Бул эки түрлүү болот. Биринчиси, үйлөнгөн адам түндө келинчеги менен жыныстык катнашка барган болсо, эртең менен турса, али гусул ала элек. Ооз жаба турган учур эле калды. Эмне кылыш керек? Оозун жабыш керек. Анан оозду жабып алып туруп, багамдат намазына гусул алса болот. Эч кандай кыжалат болбой эле. Бул сүннөттө келген. Ал эми бойдок адам уйкусунда түндө, күндүзү чүркөп калса, уруктугу чыгып кетсе, эч кандай барып эле гусул ала алат. Бул орозого ачып салышка себеп болбош керек бул нерселер. Тек гана адам атайлап кылса, атайлап күндүз ошондой кадамга барса, анда бузулат. Бешинчи ката, ошо орозону тек гана ичиштен, жештен гана тыйлуу, күнөөлөрдөн тыйылбай коюу. Күндүзү ушакы ушактай, калпы калптай, бузуклугу бузуклуктай жүрө берет. Бирок орозо жештен, ичиштен тыйылды, бирок күнөө иштен тыйылбады. Абу Хурайрадан радиаллаху анху келген пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: "Рубба соим лайса лаху мин сиямихи иллал жу". Кээ бир адамдын орозосунан тек гана ачкачылык, кээ бир адамдын түнкү намазынан тек гана уйкудан калуу деп. Бул ошо бузуклук иштерден тыйылбагандар. Орозосу бар, кармаган, бирок күнөө иштерден сактанбайт. Кам мин соим лайса лаху мин сиямихи иллал жу. Канча деген орозо кармагандар бар, орозосунан тек гана ачкачылык. Аллах сактасын. Ошон үчүн орозодо түшүнүп албайлы, негизи күнөөлөрдөн сак болуу. Көздү арам нерседен көрүү, кулактан музыка жана башка узучу нерселерден угуудан сак болуу,
жалган нерселерди угуудан сак болуу, кол, бут, бүт, тил. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Лайса сияму минал акли ва шурб." Орозо деген бул жештен, ичилиштен тыйылуу гана эмес, иннама сияму минал лагви ва рафат. Чындыгында орозо деген бул бузуку сөздөрдөн, жаман сөздөрдөн, ошондой сөздөргө баруучу нерсе кадамдардан алыс болуу. Ошолордон кармануу орозо деген ушул. Жана аялга жыныстык катнашка апаруудан сак болуу күндүзгү. Эгерде сени бирөө сөгүп кала турган болсо, сага зулум кыла турган болсо, айткын мен орозомун деп. Турган болсоң отургун деп айтат. Мына ошондой орозо. 6-чы ката, кээ бир адамдар ушул орозо келгенде мындай жүрөктөрү, көкүрөктөрү таргандар бар экен. Мисалы келген орозо бунун бир акча табуу сезон учурунда келип калды, дыйкандардын ушу жазында келип калды, жана башка ошондой деп ушул жүрөгүнөн көкүрөгү тарып башка учурда эле келсе деп. Же болбосо кээ бирлер тамеки чегип жүргөн, насыбай, арак ичип жүргөн, жанандай бош жерлерде ойноп, карта ойноп, бузук иштерди кылгандар бул айда токтолуп калат да. Ошолорго да жүрөгү тарыйт да. Орозонун келишине кубанбастан кайсы бир деңгээлде иштерин токтойт, же бир бизнес сезону бар болчу бул орозо айында кайсы бир деңгээлде азайып кала тургандай бир сезилип, бул дагы жакшы көрүнүш эмес. Ушундай жакшылык айы күнөө кечириле турган учурда келсе, сооптун сезону келсе, оңолуунун учуру келсе, ушудан кайра жүз буруп, көкүрөк тарып. 7-чи ката, кээ бир адамдар ушу орозонун тез эле бүтүп калышын каалоо. Себеби дегенде бул орозодо ибадаттарда ага оор болуп, ошодон рахат албашы, өзүнүн баягы мурунку бузук иштерине кайтып барганды самашы. Чыныгы ибадат кылууну Аллах Тааланын ошонун даамын сезбей, орозо тез эле бүтүп калса экен, баягы иштериме кайра кайтсам экен деген адамдар бар, Аллах сактасын. Кайсы бир адамга орозо айы келип, ошо орозо айында күнөөсү кечирилбесе, мурду менен жер сүрүсүн, тозок айдалсын деп бун боюнча хадистер келген. Орозо айында оңолбогон адам башка айда оңолбойт. Ушундай бүт тараптан келген мүмкүнчүлүк. 8-чи ката, балдарыбызды, балагатка жете элек балдарыбызды орозо кармашка үйрөтпө. Ошого мындай адат кылып, акырындык менен балагатка жетпесе дагы, мисалы, кел балам 5-имге чейин орозо тутчу, түшкү обедке чейин деп. Анан барып асырга чейин, анан барып акырын барып дагы бир 3 күн 5-имге чейин үйрөнсө, акырын барып асырга чейин, кийинки жылдар келип шамга чейин үйрөнүп калат. Эч кандай аларга кайдыгер болуп, силерге тиешеси жок дегенде кылып койбош керек. Балагатка жетпесе дагы балдарды 6 жаш, 7 жаш, 8 жаш, 9 жаш балдарыбызды акырындык менен кыска кылып, кээде бир күн тутуп калган болсо, 5-6 күн тутпай эле жүрүп, кызыктырып, сен орозо тутсаң мындай кылып берем. Албетте ихласты да акырын, анын деңгээли жете тургандай деңгээлде түшүндүрүп, бул сахабаларда да келген. Онусауиму сибиянана ва наджалу лахумул лу'ба минал айн. Биз балдарыбызды орозо тутчу элек дейт. Аларга оюнчуктарды берип койчук дейт. Бакталардан, немелерден жасап, материалдардан. Эгерде ыйлай турган болсо, ошону берип койчук дейт. Алаксытып. Ошо ооз ачарга чейин ошо менен алаксын деп. Акырындык менен кайдыгер болбой эле балдарыбызга да ошо орозону үйрөтө берели. 9-чу када, кээ бир адамдар күндүз аялына жыныстык катнашка барып коюну, барсам барып коем, бирок кийин орозо бүткөндө эмне болуптур ашып кетсе, 2 ай орозо тутуп берип коюшум керек экен. Же болбосо 60 мискинди, жакыр адамды тамак берип койсом кутулат экен. Болгону ошол эле экен деп, аялын мажбурлап жыныстык катнашка барып коюшу. Ушундай түшүнүк менен. Жок, тууган, андай эмес. Күнөө бул. Бул адам тоо кылыш керек, өкүнүш керек, пушайман болуш керек ушундай кадамга барганына. Бул жөн эле кутулуп калуу эмес, биринчи этап ал тоо кылып, өкүнүп, бир кулду азатка чыгарып, ал жок боло турган болсо, орозо кармап, аны кармалбай турган болсо, анан барып 60 адамды жардамга ооз ачтыруу. Жөнөкөй маселе эмес бул. Бул жака кадамга барып коесуң дагы, анан орозо же болбосо 60 адам төгүзүп коесуң. Сен колуңда бар. Бул күнөө иш, орозодогу эң чоң күнөө иш. Орозонун өкүмдөгү. 10-чу ката, кээ бир адамдар күндүз мисвак колдонуугадан кыжалат болушат экен. Оозду такыр эле жуубаш керек депчи, тазалабаш керек деп. Жок. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мисвак колдонгон, ар бир намазда мисвакты колдонгон, мен үммөтүм оор болгондо ар бир намазда мисвакты колдонууга буйрумакмын деп келген хадистер бар маанисинде. Ошон үчүн орозодо мисвак колдонуудан эч кандай кыжалат болбоңуз. Айрым түшүнбөгөн адамдар колдонбош керек дегендер бар экен. Бул туура эмес. 11-чи ката, кээ бир адамдар ушул астма мен ооруйт, же ушундай ингаляция дей бир тамак бүтүп калып, ушул аппаратты колдонуудан ооз ачылып калат деп. Бул туура эмес. Муну колдонсо болот, себеби бул аба, бул эч кандай ашказанга кирбейт, бул ошо тамакты эле ачып коюшка. Дем алышка жеңил болуш үчүн. Ошон үчүн бул аппаратты колдоно берсе болот. Алымдар айтып келет муну.
12 ката орозо дегенде эле орозодо иштебеш керек, үйдө эле жата бериш керек экен. Ушундай түшүнүктүү адамдар бар. Керек болсо ушундай түшүнүктүн айынан айрым үй бүлөлөрдө ороз айы келгенде аялы күйөөсү менен өйдө ылдый сөздөр болот. Жатат, иштебейт, ороз айы бир боштуктун айы дегендей. Жок, ороз айында туура ибадат кылат, бирок адам иштеш керек. Орозонун шылтоолоп жата берген болбойт. Намазды өз убагында окуп, кечкисин таравихке барып, күндүз моюнда милдет жумуштарын кылып, үй бүлөсүн багыш керек. 13 ката ушул ороз айында Аллах Тааламга сыйынып, ибадат кылуу деп ушул айга гана арнап коюу болду. Башка айдында мурунку эле күнөө иштеринде, баягы эле бузук иштеринде кайра эле уланып жүрөрү. Орозо бүтөр менен баягы жаман иштерине кайтып баруу. Мисалы, тамекини асыбай чегип жүрөт, арак жеп намазга барбайт мешитке. Анан ошол ороз айында эле барып коет. Ороз айында эле таштап коет күндүзүн, калган жок. Жок, адам чынчыл болуп, мен ушул нерселерден таштадым деп орозо бүткөндө дагы ушуну жаман иштерди таштайм, кайтып барбайм деп белин бекем байлап, Кудайдан жалым жалбарып дуа кылып сураныш керек, орозодо эле эмес. 14 ката орозо тутат, бирок намазы жок. Бул өтө коркунучтуу туугандар. Албетте кээ бир адамдарга эми бая үмүт бар, ошентип намазы жок болсо орозо тута берсе, ошо орозодо жүрөгү ачылып, ошонун артынан намазга өтүп кетсе экен дегендей. Намазын тургузуп кетсе экен. Бирок намаз жок болсо өтө кыйын. Себеби дегенде кыяматка кайымда адам биринчи эле намазынан суралат. Намаз жакшы болсо башка амалдары каралат. Намазы жок болсо башка амалдар каралбайт. Намаз жакшы болгон болсо башка амалдар жакшы болот. Ошон үчүн намазы жок адамдар, келиңиздер туугандар, ушул ороз айында намазга 5 мал өтүп, ушунарды таштабай алып кетели. Намаз диндин тиреги. Денедеги баш сыяктуу намаз. Денеде баш жок болсо кол буттан пайда жок болгондой эле, намаз жок болсо башка амалдардан дагы пайдасы жок болуп калат. Себеби дегенде биринчи эле намаздан суралат тууганым. Анан бул шылтоо болбосун, азыр мен буга чейин намаз окуган эмесмин, ошон үчүн мен да орозо тутуп алдым эле таштап салайын. Жок тууган. Тескерисинче сиз умтулуп аракет кылыңыз ушу намазды тургузганга. Ушундай берекелүү айда жүрөгүңүз ачылып, 5 мал намазга өтүп, Аллахка тоо кылып улантып кетиңиз. 15 ката ушул ороз айында эле намаздарга бекем болуу, мешитке барат, таравихке барат. Анан намаз бүтөр менен эле, ороз айы бүтөр менен эле баягы мешитке барбай калат, намаздар токтоп калат. Мындайча айтканда Рамазанбек да. Баягы кээ бир Айтбек, Жумабек дегендердей. Жума намазга эле барып коет, бир жылдан кийин айтка барып коет, болду 5 мал намаз жок. Кээ бирде ушу Рамазанда ушу таравихке барып коет, болду. Анан орозо бүткөндөн кийин эч кандай багымдат, куптан мешитке каттоо деген жок болуп калат. Бул туура эмес туугандар. Кудайды ушул ороз айында эле тааныйт экен да, буйругун. 16 ката мурдуга суу алганда, ушул ороз айында өтө терең албаш керек. Мурдуга суу жүгүртөбүз, тазалайбыз, бирок өтө терең албаш керек. Кээ бирээ ушул ороз айында дагы тамакты каркыратып, мурдуга сууну өтө көп алып, ары өтүп кетип, ооз ачылып калуу коркунучу бар. Бул боюнча пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламда да хадис келген. Ошон үчүн терең сууну албоо керек. 17 ката кээ бир адамдар ойлойт экен, анализге кан берүү, укол алуу, дарыланууга, жана обезболивающий уколдорду алуу орозону бузат деп. Бул туура эмес. Бул орозону бузбайт. Орозону буза турган ал глюкоза, азык берүүчү немелер. Буларды алса болот эгер кечинде ооз ачкандан кийин. Күндүз буларды алган болбойт. Күндүз берки анализге, укол, дарылануучу уколдорду алса болот. Эгер ушу глюкоза азык бере турган болбосо, азык бере тургандар болсо кечинде алыңыз ооз ачкандан кийин. 18 ката кээ бир адамдар айтат, ороз айында үйлөнгөн болбойт деп, арам депчи. Алла сактасын, туура эмес бул. Арам дешүүнүн далили керек. Ороз айында үйлөнүү адал. Болгон эми орозо айынын алдында же орозодон кийин үйлөнгөн жакшыраак. Болгон эмне жактан колу бошойт да. Ороз айында адам колу бошоп көрөк ибадат кылып калышы үчүн. Ороз айында үйлөнүп алган болсо тоскоолдуктар болушу мүмкүн. 19 ката тамактын даамын татуу болбойт деген түшүнүктөр бар экен. Бул туура эмес. Тамактын даамын татса болот тили менен, жутпастан. Айрыкча ушу аялдар тамак кылып атканда кантип даам билиш үчүн туздун тили менен даамын татса болот. Ибн Аббастан келет: "Ла ба'сан ятатаама соим минал қидр." Идиштен ороз болгон адам даамын татса эч нерсе болбойт дейт. Сиз жуткан жоксуз, анан кайра ошону түкүрүп саласыз. Нар жутуп албастан. Кимде ким айтса, мын даамын таткан болбойт десе, ал ката түшүнүк. 20 ката эркек адам өзүнүн аялына, бала чакасына, үй бүлөсүнө ороз айында көңүл бурбашы. Өзү эле таравихке барат, өзү эле Куран окуйт, өзү эле соопторго умтулат. Аялы кечкери тамак менен саарлыгына, ооз ачарына кам көрөт. Эркек адам ошолорго эч кандай умтулуу жок. Мисалы, намазын, орозосуна үйрөтүп, орозонун артыкчылыктарын үйрөтүп, ушулайда бирге бири-бирине жакшылыкта, такыбалыкта жардам беришип, ошондой мүмкүнчүлүктөрдү да түзүп бериш керек эркек адам.
кечкир аял иш менен алек болуп калбастан. Албетте аялдын да ошо кылып аткандары ал да ибадат сообуна шерик болуп атат. Бирок ошондой болсо да эркек адам кайдыгер болбош керек. Аллах таалам Куранда айткандай: "Я аyyuhalladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar". Эй иман келтирген адамдар, өзүңөрдүн жаныңарды тозоктон сактагыла жана үй бүлөңөрдү. Үй бүлө дегенде эле ошол биринчи аялы, бала чакалары. 21 ката кээ бир ооруган адамдар ооруп жатса дагы, катуу ооруп жатса дагы оозун ачпай жүрө бериши. Бул такыбалык деп. Жаны кыйналып атса дагы. Андай адамдар оозун ачышы керек. Аллах таалам жакшы көрөт. Кадимки жана күнөө иштен сактангандай эле Аллах уруксат берген нерсени адам баласы колдонгонду Аллах таалам жакшы көрөт. Аллах таалам Куранда айтат: "Оман кана маридан ау ала сафар фа иддатун мин айямин ухар". Ким оорулуу болуп калган болсо же сапарда болгон болсо башка күндөрдү толуктап берет. Ал эми оорусу жөнөкөй эле таасир бербей турган болсо, грипп болуп калды, мындай болуп калды, тута берсин. Бирок ден соолугуна зыян келе тургандай врачтар айтты, оозуңдаш, ишеничтүү, аманат сактаган врачтар айткан болсо оозду ачыш керек оорулуу болуп аткандан кийин. Кээ бирөө ушу жаны кыйналса, ошол такыбалык деп ойлогондор бар экен. 22 ката бул айда Куран айы, Куранды оодарып, окуп, кайталап жакшы, бирок кээ бир адамдар ошол баягы мен мынча жол окуп койдум, мынча пара окуп койдум, мынча жыл оодарып бүттүм деп айтыш үчүн бат окуйт. Бул коркунучта туугандар. Маанисин да түшүнбөйт, эч кандай маанисин билүүгө умтулбайт. Ушунчалык бат окуп, керек болсо тажвидтери, махраштары окулушу туура кам көрүлбөйт. Эптеп эле Куранды окуп бүтүрдүм деген гана сөз. Шашпай, маанилерине ой калчап, акыл калчап, түшүнүп, тартил менен окуш керек. Кырааты менен. Акыркысы ушу ката сапар боюнча. Кээ бир адамдар ошол Аллах таалам сапарды уруксат берген деп, мисалы Бишкектен Таласка баратса деле, 1-3 саатта жолдо болуп калса деле, мен орозом сапарды уруксат деп эле Парижге келсе оозун ачып алат да, мисалы. Төашыга келгенде ачып алат. Жолдо баратат, эч кандай кыйынчылыгы жок. 3-4 саатта жетип калат. Бирде 3кө бөлүнөт ушу сапарда. Издеп калалы. Сапарда абал 3кө бөлүнөт, алымдар айтат. Эгер оорчулук болбогон болсо, бул адамдын акысында орозо кармаганы жакшы. Сапарда болсо дагы. Аллах таалам Бакара сүрөсүнүн 45-аятында айтат: "Ва антасуму хайрун лакум ин кунтум та'ламун". Эгер силер билгениңерде орозо тутканыңар силер үчүн жакшы эле дейт. Экинчи абал бар. Сапарда ага оорчулугу бар, бирок ал адам ошол уруксатты албайт. Ошол берилген Аллах таалам берген уруксатты колдонбостон оозун ачпай жүрөт. Мындай адамдын абалында ооз ачканы жакшы. Аллах таалам Куранда айтат: "Ла юкаллифуллаху нафсан илля вусаха". Аллах таалам адамдын күчү жетпей турган нерсеге буйрубайт, жүктөбөйт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисинде айткандай, Аллах таалам кулуна берилген уруксаттарды кулу колдонгонду Аллах таалам жакшы көрөт. Ал эми үчүнчү абалда сапарда болгондо оорчулугу дагы, жеңилдиги дагы билинбейт. Бир адамга оор болушса, бир адамга сезилбейт, сезет. Бир адам сабыр кылса, бир адам сабыр кылбайт. Ар бир адам абалына карап, ачканы ачат, тутканын тута берет. Бирок ачкан адам орозо кармаган адамга келип асылбайт. Орозо кармабаган адам кармаган адамды дагы сен ач деп аны дагы таңылбайт, бири-бирине карама каршы болуп. Кааласаң тутасың, кааласаң ачасың. Ушундай келген Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан. Анас ибн Малик айтат: "Биз дейт, сапарда болгонубузда, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламен сапарда жүргөнүбүздө эч кимибиз бири-бирибизди айыптабачык дейт. Мындай чыкканда орозо туткан адам ачып жиберген адамды же ачып жүргөн адам тутуп аткан адамды айыптабачы дейт. Ар бир өз адам өзүнүн абалына жараша сапарда ачканы ачат, тутканы тутат. Мына ушундай туугандар. Бул кыскача. Субханакаллахумма бихамдика ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк. Ва саллаллаху тааля хайр халкихи ва аля алихи ва асхабихи ажмаин.